Саламатсыңарбы урматтуу окуучулар. Сиздер менен эфир аркылуу кыргыз тили сабагынан жолугуп отурганыбызга кубанычтабыз. Бүгүн биз сиздер менен кыргыз тили сабагынан келер чак, анын маанилик түрлөрү, айкын келер чак, анын жасалышы жана жакталышы деген теманын үстүндө сөз кылабыз. Кош, келер чак дегенде силер эмнени түшүнөсүңөр? Келер чакка мисалдарды келтире аласыңарбы? Келер чак маанисине карай канчага бөлүнөт? Келер чак тууралуу биз көбүнчө кандай темаларда сүйлөшөбүз? Булардын баары сиздер үчүн кызык болуп жаткан болсо, анда бүгүнкү сабагыбызда дал ушул суроолорго жооп алууга аракеттенебиз. Андай болсо, сөз башынан болсун деп алгач келер чак тууралуу маалыматтарыбызды бышыктап алсак. Келер чак сүйлөп жаткан мезгилден кийин болуучу кыймыл аракетти билдирет. Мисалы, мен эртең китеп сатып аламын. Мен качан китеп сатып аламын? Мен эртең китеп сатып аламын. Куруучулар бир аптадан кийин эмгек акыларын алышат. Куруучулар эмгек акыларын качан алышат? Куруучулар эмгек акыларын бир аптадан кийин алышат. Жогоруда биз мисал келтирген эки сүйлөмдө да кыймыл аракеттер ишке ашуусу үчүн маалым бир убакыттар керек болот. Дегенибиз, дал ушул кыймыл аракеттердин бири бир күндөн кийин ишке ашса, дагы бири бир аптадан кийин ишке ашарын билдик. Мен китеп сатып алышым үчүн эртеңки күндү күтүшүм керек. Ал эми куруучулар эмгек акыларын алуу үчүн арадан бир апта өтүүсү керек. Тактап айтканда, кыймыл аракеттин ишке ашуусу келер чакта тургандыгын байкадык. Эми болсо, келер чактын маанисине карай бөлүнүшү тууралуу сөз кылсак. Келер чак маанисине карай айкын келер чак жана арсар келер чак болуп экиге бөлүнөт. Айкын келер чакта кыймыл аракеттин болору же болбоосу ишенимдүү түрдө көрсөтүлөт. Ал эми арсар келер чакта кыймыл аракеттин алдыда болуусу же болбоосу болжолдуу түрдө ишенимсиз таризде айтылат. Элестетиңиздер, мен Абыл менен Кабылга силер келечекте кандай кесиптин ээси болосуңар деп суроо узаттым. Анда Абыл, агай, мен келечекте мугалим болом деп жооп берди. Ал эми Кабыл болсо, агай, мен келечекте дарыгер болормун деп жооп узатты. Айткылачы, кайсыл окуучунун сөзү биз үчүн ишенимдүү, ачык, айкын, так айтылып жатат? Албетте, Абылдын сөзү. Ал эми Кабылдын болормун деген сөзүндө кандайдыр бир ишенимсиз, так ойлонулбаган чечимди байкоого болот. Дегенибиз, Кабылдын келечекте дарыгер болору биз үчүн туман, табышмак болууда. Балким ал эртең эр жетип башка бир кесиптин ээси болуп калаттыр. Андай болсо, биз бүгүнкү темабыздын өзөгүнө кайтып келебиз. Урматтуу окуучулар, айкын келер чак тууралуу сөз кылардан алдын айкын деген сөздүн синонимдери тууралуу токтолуп кетели. Адатта кыргыз тилинде бул сөз ишенимдүү, анык, так, даана деген маанилерде колдонулат. Кошумча маалымат катары айта кете турган болсок, этишке а, ый жана тиешелүү жак мүчөлөрүнүн жалганышы аркылуу айкын келер чак жасалат. Мисалы, жакында биз дүйнөнүн 7 кереметин көрүп келүү үчүн саякатка барабыз. Биз саякатка качан барабыз? Биз саякатка жакында барабыз. Бул сүйлөмдө биздин дүйнөнүн кереметтерин көрүп келүү үчүн аттанып жаткан саякатыбыз анык. Дагы бир жолу кайталайм. Бул сүйлөмдө биздин дүйнөнүн кереметтерин көрүп келүү үчүн аттанып жаткан
саякатыбыз анык. Эгерде дал ушул сүйлөмдү биз кайсыл бир досубузга, жакыныбызга, ата-энебизге айта турган болсок, анда алар чын эле биздин саякатка жөнөп жаткандыгыбызга ишенет. Дагы да болсо мисал келтирели. Казакстанда болуп өтүүчү семинарга мен катыша албаймын. Мен эмне кыла албаймын? Мен катыша албаймын. Мисалы, төмөнкү диалогко көңүл буралы. Илгиз агай, Казакстанда болуп өтүүчү семинарга сиз катышып келбейсизби? Кечириңиз. Бирок мен Казакстанда болуп өтүүчү семинарга катыша албаймын. Албетте, менин бул жообумду уккан адам менин ал семинарга катыша албоом анык экендигин түшүнөт. Балким менин ички дүйнөмдө өзүмдөн башка жанадан билбеген купуя сырым, кандайдыр бир көйгөйүм бардыр. Мына ошол себептүү мен ал семинарга катыша албоомду билдирип жатам. Кымбаттуу окуучулар, эгерде сиздер биздин катарыбызда жаңыдан гана келип кошулган болсоңуздар, анда биз кыргыз тили сабагынан келер чак, анын маанилик түрлөрү, айкын келер чак, анын жасалышы жана жакталышы деген темада сөз кылып жатабыз. Эми болсо бүгүнкү темабыздын, тагыраак айтканда, бүгүнкү темабызга байланышкан бир канча мисалдарга талдоо жүргүзүп көрөлү. Төмөнкү сүйлөмдөгү учур чактагы этиштерди келер чакка айландырабыз. Ала Тоо аянтында кызыктуу концерт болуп жатат. Концерт качан болуп жатат? Азыр болуп жатат. Эми болсо биз дал ушул учур чакта турган сүйлөмдөгү кыймыл-аракетти келер чакка алып өтүүбүз керек болот. Андай болсо, бул сүйлөмүбүз кандай өзгөрүүгө дуушар болот? Эгерде ойлонуп болгон болсоңуздар, анда биз бул сүйлөмдүн келер чакка айландырылган даяр үлгүсүн сунуш кылабыз. Ала Тоо аянтында кызыктуу концерт болот экен. Бул жерде кошумчалап айта кетүүчү жагдай, кээде айкын келер чактардан кийин эле, экен, эмес деген жардамчы этиштер кошо айтылат. Жогорудагы сүйлөмдүн маанисин чечмелеп, эки сүйлөмдү салыштыра турган болсок, албетте, араларында айырмачылык өтө чоң. Биздин бул пикирибиз түшүнүктүү болуусу үчүн төмөнкү диалогко көңүл буруп көрөлү. Асан, сен акыркы жаңылыктарды уктуңбу? Жок, кандай жаңылык? Ала Тоо аянтында концерт болот экен. Качан? Токтотобуз. Себеби, бул диалогду андан ары улантуунун кереги жок. Бизге Асандын качан деген суроосунун өзү эле жетиштүү. Демек Асандын досу айтып жаткан кыймыл-аракет ишке аша элек. Мына ошондуктан да ал алдыда болуучу бул жаңылыкты Асанга сүйүнчүлөп келди. Кези келсе, албетте, аны менен чогуу ал концертке барат. Дагы да болсо, дал ушул сыяктуу мисалды көрөлү. Байрамдык кечеде жаштар ырдап бийлөөдө. Жаштар эмне кылууда? Жаштар ырдап бийлөөдө. Алардын бул кыймыл-аракеттери качан аткарылып жатат? Албетте, азыр учурда аткарылып жатат. Эми болсо дал ушул учур чакта турган сүйлөмдү келер чакка алып өтөлү. Сиздерге түшүнүктүү болуусу үчүн төмөнкү диалогко көңүл бурабыз. Айгүл, эртең мектебибизде эмне болот экен? Майрамдык кече болот. Майрамдык кечеде жаштар эмне кылат? Майрамдык кечеде жаштар ырдап бийлешет. Бул диалогдун эң аягынан орун алган сүйлөм
келер чакта тургандыгын байкадык. Айтыңыздарчы, жогоруда турган сүйлөм менен бул сүйлөмдүн ортосунда айырмачылык болдубу? Албетте, айырмачылык асман менен жердей. Майрамдык кечеде жаштар ырдап бийлөөдө. Качан бийлөөдө? Азыр ырдап бийлөөдө. Кыймыл аракет азыр учурда аткарылып жатат. Майрамдык кечеде жаштар ырдап бийлешет. Эмне кылышат? Ырдап бийлешет. Бул кыймыл аракет али ишке ашай элек. Анын ишке ашуусу үчүн белгилүү бир убакыттар талап кылынат. Майрамдык кечеде жаштар ырдап бийлешет. Алардын ырдашы, бийлешери келер чакта тургандыгын байкап турасыздар. Урматтуу окуучулар, эгерде келер чак тууралуу аткарган бир канча мисалдар сиздер үчүн түшүнүктүү болгон болсо, эми анын мындан да жогорку тепкичте түшүнүү үчүн кыялдануу сезимибизди жандырабыз. Элестеткиле. Бир үй бүлөдө 5 бир тууган бар. Күндөрдүн биринде атасы мындай суроо узатты. Балдарым, айткылачы, силер келечекте кайсыл кесиптин ээси болгуңар келет? Анда балдар жооп беришти. Айбек, мен космонавт болгум келет. Акылбек, а мен куруучу болгум келет. Абалбек, мен илимпоз болбоймун. Алмаз, мен атаке, дарыгер болгум келет. Амантур, а мен милиция кызматкери болгум келет. Кымбаттуу окуучулар, бул 5 баланын ичинен Айбектин, Акылбектин, Алмаздын жана Амантурдун космонавт, куруучу, дарыгер, милиция болору айкын. Ал эми Абалбектин да илимпоз болбоосу айкын. Себеби бул каарман өз сөзүндө илимпоз болууну каалабай жаткандыгын көрүп турабыз. Жогорудагы окуядан улам учурчак тууралуу маалыматтарыбызды өзүбүздүн эске тутуу жөндөмдүүлүгүбүзгө кыттай уйтуп алдык окшойт. Андай болсо, сабагыбызды жыйынтыктап жатып, төмөнкү сөздөрдүн арасынан келер чакта турган сөздөрдү таап көрөбүз. Дарыланып жатат, дарыланат, кат жазат, кат жазууда, сурап жатат, сурап келет, бийлеп берет, ырдап жатат, жана башка жана башка. Урматтуу окуучулар, сиздердин алдыңыздарда 8 сөз айкаштары турат. Ар бир сөз айкашка сүйлөм түзүп көрөбүз. Акылбек шаардык ооруканада дарыланып жатат. Абалбек жакында дарыланат. Асан Үсөнгө кат жазат. Бегимай Айпериге кат жазууда. Досум менден китеп сурап жатат. Ал ар күнү китеп сурап келет. Мага балдар, окуучулар ар күнү бийлеп берет. Аяна сахнада ырдап жатат. Мынакей урматтуу окуучулар, ар бир сөз айкашына белгилүү бир сүйлөмдөрдү түзүү аркылуу дагы да болсо алардын кайсыл чакта тургандыгын байкоого алдык. Андай болсо, сабагыбызды көпкө узартпайбыз. Дал ушул сөздөрдүн 2 топко ажыратылгандыгын биргеликте көрөбүз. Учурчак дарыланып жатат, кат жазууда, сурап жатат, ырдап жатат. Кыймыл аракет качан аткарылып жатат? Азыр аткарылып жатат, учурда аткарылып жатат.
келер чак дарыланат, кат жазат, сурап келет, бийлеп берет. Келер чакта турган кыймыл-аракеттер дээрлик ишке аша элек. Бул кыймыл-аракеттердин ишке ашуусу үчүн белгилүү бир убакыт керек. Тагыраак айтканда, келер чакта турган дарыланат, кат жазат, сурап келет, бийлеп берет деген кыймыл-аракеттердин баардыгы келер чакта тургандыгын байкадык. Кымбаттуу окуучулар, эгерде сиздер да дал ушундай абалда ажыраткан болсоңуздар, анда сиздерди куттуктайбыз. Ал анткени сиздер кыргыз тили сабагынан өз билимиңиздердин күчтүү экендигин далилдей алдыңыздар. Ошентип, бүгүнкү сабактын соңунда төмөндөгүдөй тыянакка келебиз. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө биз келер чак тууралуу маалымат алдык. Келер чак дегенибиз кыймыл-аракеттин алдыда аткарыла тургандыгын, тагыраак айтканда, сүйлөп бүткөндөн кийин аткарыла тургандыгын байкадык. Келер чактын маанисине карай айкын жана арсар келер чак болуп бөлүнөрүн билдик. Келер чак экиге бөлүндү. Айкын келер чак, арсар келер чак. Айкын келер чакты көп учурда А, ый жана тиешелүү жак мүчөлөр жасаарын түшүндүк. Келер чакты башка чактардан айырмалап билдик. Биз чыгарган тыянактар боюнча сиздер да дал ушундай тыянакка келе алдыңыздар деп ойлойбуз. Эми болсо өз алдыбызча аткаруу үчүн бир канча тапшырмаларды белгилеп алууну унутпайбыз. Кыргыз адабияты китебинен балык жана балыкчы аттуу ыр түрүндө жазылган жомокту окуп чыгабыз. Жомоктун ичинен келер чакта турган саптарды өз-өзүнчө жазуу дептерибизге белгилейбиз. Өзүбүздүн аткарган бул иш-аракеттерибиздин жыйынтыгын кыргыз тили жана адабияты мугалимдерибизге түрдүү социалдык тармактар аркылуу жиберип, үй тапшырмасын аткаргандыгыбызды далилдейбиз. Ушуну менен биздин бүгүнкү сабагыбыз өзүнүн жыйынтыгына келип жетти. Кайрадан эфир аркылуу кыргыз тили сабагынан жолукканга чейин сак саламатта туруңуздар.